Бейиш нуру. Колубузга сыя челек алалы. Анан аны апакай барактын бетине төгөлү. Төгүлгөн сыядан улам барактын бетине маанилүү бир китеп жазылып калышы мүмкүнбү? Албетте жок. Себеби маанилүү китеп жазылыш үчүн сыянын каалоосу, кудурети жана илими бар болушу керек. Тилекке каршы сыяда мындай сыпаттар жок. Демек ал китеп жаза албайт. Эгер сыя төгүлүп кетип бош барактын бетине маанилүү сөздөрдү, сүйлөмдөрдү кокустан жазып койду десек, бул сөзүбүзгө баары күлөт. Эч ким ишенбейт. Мына ушул сыяктуу ааламда ушундай маанилүү бир китепке окшош. Сыя өз башынча китеп жаза албагандай эле, каалоосу жок, күч кудурети жок, илим билими жок себептерде аалам деп аталган маанилүү китепти жарата албайт. Эгер жарата алат десек, анда жеткен келесоолук кылган болобуз. Бул акыйкатты түшүнүү үчүн дагы бир мисал карап көрөлү. Бир маймылды китеп басып чыгарчу машинканын жанына олтургузуп койдук. Маймыл машинканын баскычтарын туш келди баса баштасын. Туш келди басуудан соң маанилүү сөздөр же маңыздуу сүйлөмдөр же аябай сонун бир китеп жазылып калды дейли. Ушуга ишенесизби? Албетте жок. Эми биз айтып жаткан китеп жөнөкөй китеп эмес. Ар бир барагында бир китепчелик маани бар. Ар бир сабында бир баракчалык маани бар. Ар бир сөзүндө бир сапчалык маани бар. Китептин бир чекити бардык китептердин маңызын ичине камтыйт. Ушундай укмуш китепти туш келди баскычтарды баскылаган маймыл жазып кое алышы мүмкүнбү? Албетте мүмкүн эмес. Китеп демекчи ааламда дал ушундай мыкты, керемет бир китепке окшош. Дүйнөбүз ал китептин бир бөлүгү. Деңиздер, тоолор, материктер анын бир барагы. Ар бир түр, маселен, дарак, айбанат анын бир сабы. Түрдүн ичинде ар бир жандык ал китептин сөзү сыяктуу. Дарактын уругу ал китептин бир чекити өңдүү. Чоң болгон дарак ушундай кичинекей уруктун ичине жазылган. Демек, кымындай урукту аалам китебинде жазылган Аллахтын ысымдарын өзүндө көргөзүп турган кичинекей бир чекит десек болот. Аалам деп аталган ушундай таң каларлык китепти мисалдагы маймылга окшогон акыл эси жок, көзү жок, жансыз, аң сезимсиз себептердин жарата алуусу, жасай алуусу мүмкүнбү? Жок, мүмкүн эмес. Мейли, аалам өтө эле чоңдук кылат. Аны кое туралы. Анын ордуна кичинекей бир китепти, тагыраагы китепкананы карап көрөлү. Ал эмне деген китепкана десеңиз, ал клетка деген китепкана. Денебиздеги ар бир клеткада миңдеген ДНКлардын молекулалары бар. Көзүбүздүн түсү, манжабыздын издери, үнүбүздүн тону, чач түзүлүшүбүз, айтор ушулардын баары ДНКларда код менен сакталган. Бир эле клеткадагы ДНКнын бир молекуласы ар бири 20 000 беттен турган 46 томдук энциклопедиянын көлөмүнө барабар. Бул дегени ДНКдагы бир эле молекула ушунча маалыматты өзүнө батырып сактап жүрөт деген сөз. Жалпы эсептегенде адамдын денесинде 60 триллион клетка бар. Калганын буга салыштырып көргүлө. Энциклопедия демекчи дүйнөдөгү эң чоң энциклопедия бул Британия энциклопедиясы. Ал 40 000 беттен турат. Муну жөн эле жерден айтып койгон жокпуз. Көзгө көрүнбөгөн молекулада эмне деген эбегейсиз маалымат жазылганын билүү үчүн ушул энциклопедияны мисал келтирип жатабыз. ДНК ошондой эң чоң энциклопедиядан 25 эсе көп маалыматты өзүндө алып жүрөт. ДНКнын көлөмүн айта кетсек, микроскоп менен 25 эсе чоңойткондо араң көрүнөт. Бизге Британия энциклопедиясы кокусунан эле жазылып калды, же өзүнөн өзү жазылып калды десе ишенебизби? Жок, ишенбейбиз. Биз кеп кылып жаткан ДНКдагы маалыматтар өзүнөн өзү же кокусунан жазылып сакталып калбайт да, туурабы? Адамдын денесиндеги ДНКлар кабат-кабат болуп клеткалардын ичинде жайгаштырылган. Бир клеткада жайгаштырылган ДНКлардын узундугу 2 метрге барабар. Эгер денедеги бүткүл клеткалардагы ДНКлардын узунунан тизсек, 120 миллиард километрге жетет. Бул узундук күн менен жердин ортосундагы аралыктан 800 эсе көптүк кылат. Эми ушул жерден ой жүгүртөлү. Ушунчалык кооз, татаал система өзүнөн өзү кантип пайда болуп калсын? Же болбосо табияттагы себептер кантип жарата алсын? Эгер мунун баарын табият жаратты дей турган болсок, анда ошол табият өзүндө өтө көп маалыматты алып жүргөн клетканы жасай алганга ушундай чоң күч кудуретке, шык жөндөмгө жана зор билимге ээ болушу керек эле.
Бирок андай эмес. Биз айткандар бир эле учу. Дагы буга окшогон клеткада көптөгөн процесстер ишке ашып турат. Мисалы, лимфоцит деген клетка бар. Ал түрдүү 30 000 клетканы тааный алат. Лейкоциттер ак кан шарикчелери болсо денеге кирген зыяндуу бактериялар менен күрөшөт. Аларды өлтүрөт, тазалайт. Ал эми эритроциттер кандын кызыл шарикчелери денеге тамак ташып жеткирет. Ушундай таң калыштуу зор система кантип өзүнөн өзү пайда болуп калсын деп дагы бир ирет өзүбүзгө суроо берели. Жөнөкөй эле бир машинанын жаралуусунда жана андан ары иштеп кетүүсүндө анын чебер устага муктаждыгы бар. Анан ушунчалык кооз клеткалардын жаралуусунда, анын ичиндеги ДНК молекулаларынын пайда болуусунда, андан ары башкарылуусунда кантип чебер устага, башкаруучуга муктаждык болбой калсын. Ал уста, башкаруучу чебер болгон зат Алла. Ролик Рисале Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш нуру.